Жүрөктүн үшүн алган бул окуяда бир киши каза таап, үч адам ар кандай даражадагы күйүктөр менен ооруканага түштү. Кырсык Бишкектин Иса Акумбаев жана Саякбай Каралаев көчөлөрүнүн кесилишинде катталып, анда курал жараксаткан имараттан өрт чыкты. Күбөлөрдүн айтымында алгач объекттин ичинде жарылуу болуп, андан соң имарат күйө баштаган. Күбө өтпөй дагы бир катуу жарылуунун үнү угулган. Өрт өчүрүү кызматынын биринчи бригадасы 13 мүнөттүн ичинде жетип келип, өрттүн аянты чоң экенин жана да жарылуу коркунучу бар экенин баамдаган соң, кошумча күч тартуу зарылдыгын билдиришкен. Биринчи чоң жарылуу болду деген маалымат баягы биринчи бөлүк өрт өчүрүүчү бөлүк жеткенге чейин болуптур. Жеткен ошол жерге өрт өчүрүүчүлөр жеткенден кийин ок курал сатуучу магазинде дагы эле октордун баягы жарылуусу болуп аткан. Өрт өчүрүүчүлөр баягы сырт жагынан баштап баягы путем охлаждения деп коет, муздатуу менен ичине анан түбүнө чейин кире баштаган. Жер төлөөсүндө склад бар экен депчи. Ошол компанияны ичинде ок дарылар көп сакталчу экен. Техникалык коопсуз чараларын колдонуу менен акырындык менен өчүрүп киришкен да. Жарылуудан набыт кеткен 57 жаштагы адам дүкөндө сатуучу болсо, калган 3 киши кардарлар. Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунан 33, 54 жана 58 жаштагы эркек кишилердин абалдары жакшы экенин жана күйүктөрү 10% жетпей турганын билдиришти. Ошондой эле факты боюнча Бишкектин Октябрь райондук милициясы өрт коопсуздугунун талаптарын бузуу беренеси менен кылмыш ишин козгоду. Ага ылайык бир катар экспертизалар жүргүзүлөт экен. Анын жыйынтыгы чыкмайынча өрттүн келип чыгуу себептерин айтуу кыйын дешет адистер. Курал жараксат дүкөндү учурда тартип сакчылары кайтарууга алууда. Атайын адистер келип, имараттын ичинде жарылуучу башка заттар жок деп тыянак чыгарып бергенден кийин гана башка кызмат өкүлдөрүнүн ага кирүүсүнө мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда, жарылуу күчү ушунчалык катуу болгондуктан айнектин сыныктары 20-30 метрге чейин чачырап кеткен. Ошондой эле бул имаратты кайра оңдоп түзөөгө болбойт деп божомолдонуп жатыптыр. Себеби анын шыбы кайсыл убакыт болбосун көчүп түшүү коркунучу бар экен. Куро-куроко. Малда уста. Карга кузгун атканга бу? Жок. Карыш кыр аткан. Карыш кыр чөө атканга. Пластиковый патрон дайт. Сколько? 10 штук дайт. На 16? Да, на 16. Чөөлөр келет. Анан патронду үзүп чаптабасак, чаптаган патрон начар болуп калат да. Ал арада Бишкек шаарында курал жарак, ок дары саткан айрым дүкөндөр жабык турат. Буга бир четтен өткөн ишемби күнкү кырсык себеп болсо, экинчиси буга чейин ички иштер министрлиги шайлоо өнөктүгүнө байланыштуу. Өлкө боюнча тиешелүү дүкөндөргө иштөөгө 20-декабрдан тарта убактылуу тыюу салган. Ага ылайык бардык дүкөндөр сатыкта турган курал жарак жана ок дарыларын атайын жашиктерге салып кампаларга бекитишкен. Аларга милиция кызматкерлери атайын мөөр кагазын басып кеткендиктен уруксаат берилмейинче ачылбайт. Андыктан жалаң гана курал саткан дүкөндөр болган. Ал эми айрым объекттерден кардарлар чачма жана желим окторду же болбосо балык уулоого багытталган атайын шаймандарды сатып алып кетишүүдө. Илья Бабкин курал жарак саткан дүкөндүн ээси жана өткөн ишемби күнү кырсыктан жабыркагандардын бири мындайт. Ал жарылып кеткен дүкөндү бизнес өнөктөшү экөө иштетип жатканына бир жылдай убакыт болгон. Айтымында имаратты ижарага алып, тиешелүү талаптарга жооп бергидей кылып жасап, бардык коопсуздук чараларын сактап келишкен. Ишемби күнкү кырсыкта 10 миллион сомго чукул материалдык чыгым болгонун билдирди. Да, я был на месте происшествия. Кырсык болгон күнү мен ал жерде болдум. Газ жарылды деп айтып жатышат. Бирок бизде газ жана жылытуучу атайын жабдыктар жок болчу. Кадимки стационардык батареялар турчу. Ал эми ок дарылардан өз алдынча жарылышы мүмкүн эмес. Себеби алар атайын темир жашиктерге салынып, өзүнчө сакталат. Ок дары сакталган жайга оттун учкуну түшүүсү да мүмкүн эмес эле. Алардын баары жер төлөөдө турчу жана ага атайын лифт менен гана кирүүгө болот. Бардык коопсуздук чаралары сакталчу. Тамекини тышка чыгып чегишчү. Курал сатуучу болуп мурда милиция тармагында эмгектенген полковник иштечү. Ал бардык коопсуздук чараларын билчү. Тилекке каршы ал кырсыкта каза тапты. Ишемби күнкү окуядан кийин курал жарак саткан дүкөндөрдө коопсуздуктун сакталышы көпчүлүктү ойго салып койду. Себеби анын бир тобу шаар ичинде көп кабаттуу үйлөрдүн алдыңкы кабатында жайгашса, кээ бири мектептердин жанынан орун алган. Бул объекттердин иштөөсүнө ички иштер жана өзгөчө кырдаалдар министрликтери уруксаат берсе, экотех инспекциясы андагы коопсуздук талаптарынын сакталышына көңүл бурууга зарыл. Бирок ишкерчиликти тыюу салган мораторий бар болгондуктан тиешелүү объекттер 3 жылдан бери кароодон өтө элек экен. Өлкөдө жалпысынан 30га чукул аңчылык багытында курал саткан дүкөн болсо, анын ондою Бишкекте жайгашкан. Өрткө каршы шаймандары барбы, өрт кабарлоочу системалар орнотулганбы, ошол жерде баягы сатуучулар менен сатып аткан иштетин атайын өрт
коопсуздук тарабынан инструктаждар өтүлдүбү, кандай сакталат? Бул эми норма боюнча 50 килограммдан көп сакталбаш керек ар бир магазинде жана ошол жарылуучу заттар атайын бир баягы железный ящик деп коет, атайын бир темир ящиктерде сакталган карайбыз. Экотех инспекциясы кийинки жылдын 2-чи кварталынан тарта курал жарак саткан дүкөндөрдү текшерип чыгуу демилгесин көтөрүп жатышыптыр. Бирок ал үчүн экономика министрлиги уруксаат берип текшере турган мекеме 10 күн мурда ишкерди кабардар кылуусу кажет. Ал эми дүкөн жаңы ачылган болсо, анда тиешелүү орган аны 3 жылга чейин текшерүүгө ала албайт. Акмарал Сабатар, Эрлан Кемелбеков, НТС.